Өзгөндө эки унаа сүзүшүп, Матиздеги алты адам оор жаракат алды. Аудинин айдоочусу мас абалында болгону айтылууда, дейт окурман. Супер KG порталына аркылуу байланышкан окурман: Ош облусунун Өзгөн районунда бүгүн саат 13:20лар чамасында эки унаа сүзүшүп кеткенин билдирди. Карама каршы тилкеде келе жаткан Ауди үлгүсүндөгү унаа менен Деу Матиз сүзүшүп кеткен. Матиздеги алты адам оор жаракат алып, аларды Өзгөн райондук ооруканасына алып кетишти. Матизде үч аял, эки эркек болгон, колдорунда бала бар экен. Баланы да оор абалда ооруканага жеткиришти. Ауди үлгүсүндөгү унааны башкарган айдоочу да, ичиндеги бир жүргүнчүсү да мас абалда экен, дейт окурман. Булак Супер KG. Эпизод Култунай кафенин алдында. Матиз. Болушунча этиятты айдайлы. Матизде беш адам экен, бешөө тең тяжелый кетти больницага. Ауди менен Адамдары жакшы.